Манасты уран чакырган окуучулар жана мугалимдер Саруу айылындагы Садык Сыдыков мектебинин жааматы уранын Манас сынагына катышуу үчүн жапа-тырмак келишип, мыкты даярдык көргөнү иш-чаранын жүрүшүндө маалым болду. Районго жаңыдан дайындалган аким сынактын маани-маңызына токтолду. Ата бабабыз Манастын ролу, Манастын орду, Манастын идеологиясы, бұл иш-чарадан кейін көптөгөн жаштар, көптөгөн жарандарыбыз кандайдыр бир жыйынтык алат деген бир чоң үмүтүбүз бар. Миңдеген окуучулар улуттук кийимдерди кийип, жалпы Манас айтып, эпоско болгон кызыгууларын жашырышкан жок. 3 күн даярдыктан өтүп, кенже класстын окуучулары да тартылган. Окуучулар 2 класстан баштап айтып жатышат. Бардык окуучулар бири да калган жок. Бардыгы тең ушу айтканда эле текстти жаттап, аябай мындай намыстанышып, патриоттук сезим менен даярданышты. Тез арада эле даярдандык. Мугалимдер дагы, окуучулар дагы, жалпы коллектив мугалимдер айтып жатабыз жана окуучулар бардыгы 2 класстан баштап. Азыр ушул жерде 500дөн ашык окуучу катышып жатат. Муну менен кыргызыбыздын наркы, кыргызыбыздын салтына кайта турчу мезгил. Жогорку деңгээлде болуп атат. Өзүңүздөргө маалым, Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгынын алкагында ураным Манас аталышында наркыбыз, салтыбыздын негизинде ушул нерсе бизге Кыргыз улуттук Манас театрынын кызматкерлерибиз бизге жүктөлгөн вазифаны аткарып атабыз. Ал эми Саруу айылындагы Жапар Чабалдаев атындагы орто мектебинде да айыл жаштары улуттун байрагын көтөрүп, күлүктөрүн минип чыгышкан. Мында да окуучулар ата-энелери, мугалимдер менен бирге Манас айтышты. Абдан жакшы, мугалимдер дагы, окуучулар дагы, ата-энелер дагы жүрөгүндө Манастын руху ойгонуп, ошонун негизинде абдан жакшы, жогорку деңгээлде айтып жатышты. Мында иш-чара Тоң районунда да улантылып, 1000ден ашуун келечек ээлеринин катышуусунда Манас айтуу жүрдү. Райондук билим берүү бөлүмү жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да иш-чарага тартылган. Азыр болсо мына Тоң жергесиндеки өттү. Кудай буйрса бардыгы жакшы даярданышыпты. Ушул ураны Манас аттуу иш-чараны уюштуруп өткөрүп аткан президентибиз Садыр Жапаровго жана ошондой эле Кыргыз улуттук Манас театрына чоң рахмат. Өзүбүздүн улутубузду, өзүбүздүн желегибизди, өзүбүздүн кийимибизди такыр унутпай, өзүбүздүн калды салтыбызды алып жүрүшүн окуучулар билсин деген демилге. Жанара Сагындыкова, Нурдин Нурманбетов, Данияр Акунов, Атайын Ысык көл маалымат программасына.